Тумшук. Ак тумшук ат ачы дагы. Сүйүп атат. Бүгүн мына Жалал Абадтын дагы тектүү жылкылары Шамил ажынын сарайына, короосуна келип турабыз. Билесиңер, жанакы сүлүк кара, атактуу сүлүк кара ат ушул ажыдан кеткен. Эркин палбандын сүлүк карасы. Кийин азыр амалдан чыгып, Нокенге сатылды го кече жакында. Дал ошол сүлүк каранын кызы экен, а, кали? Кызы, сүлүк кара аттын кызы. Өз кол бала бээнин кызы. Өзүңүн бээлериң тууган. Өзүмүн бээм тууган. Ошол сүлүк кара сенден кеткенби? Менден кеткен сүлүк кара. Жакшы экен. Бунун маалыматын бир четинен берели, кали. Бунун жашы кандай? Бышты. Бышты, 3 жаш. 3 жаш. Таза бышты. Таза бышты. Жакшы экен. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу, путтары эм капкара. Тик туяк. Ачыга алып барып үйүргө кошуп келдим, жакшы атка деп атасың? Үйүргө ак туякка, ак тумшукка алып барып кошуп келдим. Лаланын ак тумшугуна. Лаланын ак тумшугуна. Азыр алып келдиң. Алып келдим. Токтоду экен. Токтосо керек, мында каласа. Семиз экен го, токтосо керек, а? Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолуктары баары жакшы, жеш иштери жакшы. Аликан, жакындагын бою канча чыгат ушунун? Бою 1.60тан жогору да, 1.65ке барып калат. Бирок чоң, чоң байтал. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Бул мага да тааныш, себеби жазда эки чоң бээ менен ушуну тарттым эле. Андан ичкерак болчу бул. Анан ошондо жакшы баасы келишпей алып калып, алып барып ак тумшукка кошуп, анан азыр алып келип ушу сарайында карап атат экен. Дагы бир эки бээси бар экен. Бул ушундай жакшы бээлерди жакшы аттарга коюп 2-3 бээ карайт жылда. Мына тегеректегилер билсе керек. Анан тишини таза бышты, өзүмүн бээм тууган, өзүмүн короомон чыккан дейт. Ушул бээнин энеси аз көрсөтөм. Мына бээ экен. Энеси ушул бээ, атасы сүлүк кара. Көрүндүбү? Ушул варианты. Бир эсептен жана айтып каласыңар го. Жакшы аттын кызын алыш керек, жакшы атты тууш үчүн деп. Жакшы атты ошол сүлүк каранын прямой кызы экен. Ар жака бургун, сорун көрсөтөлү. Экинчи жакшы жагы ак тумшуктан токтоптур. Эгер токтоп тууп берген болсо, утук силердики. Лаланын бир кулунун дагы канчадан сатат деди ак тумшуктун малдарын. 400 деди, эмне деди? Ушул экен, туугандар. Бер жака бурчу, Алихан. Сенин боюң канча чыгат? 1.85. Мына жигитке чендесеңер болот мына. 9 дегенби, эмне деген табырос бар, тамгасы бар. Ушул экен, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыш мына Кызыл Сеңир Шамил ажынын короосу сарайы адыр жагынан тартылды. Кимге жаккан болсо кабарлаша берсеңиз. Кали жазда ушул 3 бээ тарттым эле, ушунун бири ушул кунан болчу, эки чоң бээ бар эле. Ал кеткен экен. Анан бул калып ак тумшукка барып кетти. Чыга турганыбыз мына атактуу аттын кызы. Сүлүк каранын кызы деп атасыңбы, кали? Ооба. Жакшы экен. Мунун жашы кандай болуп калды? 2 жашар. 2 жашар. Ошол жана өзүңдөн кеткен Эркин аке чапкан сүлүк каранын прямой кызыбы? Прямой кызы. Бул чоң экен, а? Бул чоң. Бул чоң. Бул өзүмүн кол бала. Кулундарыңа. Бирок чоң байтал. Нагылчы төшүн карачы, туяктары. Нар жака бургун, Алихан. Арчан көрсөтөлү. Түз наркы немени көрсөтө. Туяктары кара. Арт жактары. Алып барып багып алсаңар, кыш өтүп эркек тууп берсе өтө жакшы да. Ак тумшуктун балдарын көрүп атасыңар азыр. Шамил ажыдан алып кетти да Чыңгыз барпага. Мынакей Чыңгыздын бээси келди барпага. Барпы да болот эми. Чала бересиңер, жаккандар болсо. Тарман жок, Калмаматтын сүлүк кара атынын албаган зоруну калган жок деп. Дал ошол сүлүк каранын баласы. Сүлүк караме Бекматка Эркин палбан. Болду, ана ошондой таштап коюң, жата берсин. Көзүңүз. Мунош. Э, Мунуш! Бала, Мунуш, кайыр полбон? Э, Мунуш, кайсы полбон? Э, Мунуш! Эркин, Эркин, Эркин. Э, Мунуш!